Саламатсыздарбы! Компьютерди ачканда эле бизге керек болгон сайтты издеп отурбастан, дароо бир басып ачууну каалайсызбы? Буларды ыкчам жарлыктар же болбосо закладкилер деп коет. Анын коюунун жолун мен азыр көрсөтүп берем. Демек, Google башкы беттен биз өзүбүзгө керек болгон сайттарды коюш үчүн «Добавить ярлык» баскычын басуу менен коебуз. Ал үчүн бизге керек болгон, мисалы үчүн, бул жерге мен WhatsAppты койгум келип атат. WhatsApp деп жазамын. Демек, биздин WhatsApp Web чыгат. Ушул жерден биз ссылканы, жогоруда турган ссылканы көчүрүп алабыз. Копировать этип туруп, башкы бетке алып келип, плюс баскычын басып, WhatsApp деп жазабыз. URL деген жерге көчүрүп келген шилтемени коебуз. «Готово» баскычын басуу менен, мынакей, WhatsApp биздин башкы бетке коюлду. Ошондой эле мен азыр ChatGPTни койгум келип атат. Плюс белгисин басабыз, ChatGPTге өтөбүз. Ушул жерден копировать этебиз жана ChatGPT деп жазып алабыз. Көчүрүп келген ссылканы URL деген жерге коебуз. «Готово» баскычын басып, мынакей, бизде төрт закладки пайда болду. Силер дагы өзүңөргө жасап алсаңар болот. Видео пайдалуу болсо, жакыныңыз менен бөлүшүп, сактап алыңыз.